октябрьский айылы элдин баары очередте банкта очередь ызылдама элдин баары тополоң бүгүн алтынчы апрель октябрьский айылы элдин баары ушул жерде банта ыылдаашат баарына Аламединский рынок. Со стороны Лебединовки в сторону старого автовокзала едем. Уже полчаса стоим вот в этой пробке. Не можем 200 метров проехать. Непонятно, что там. Посты стоят. Ну, милиционеры ходят. Только непонятно, зачем здесь на этом перекрестке посты ставить. Вот какой бардак из-за блок постов. Бишкек рыбачи дороги нету. Перекрывают наши культурные водители. Так что не проедешь. И вот эти будут стоять. И эти будут стоять. И вот так прямо дороги нету, не уступают. Это наши некультурные водители просто-напросто пробки по полтора часа. В микрорайон попасть не могут. Бездействует. Этот пост без понту. Просто так. Еще больше людей заражаем, блин. Стоя, нервничать заставляем. Не проехать, ничего. Вот посмотреть на этот бардак. Как машины ездят. Бүгін 6 апрелде эртең менен аламүдүн базарынан жанында посттогу текшерүүлөрдүн натыйжасында жол тұғыны пайда болду бул тууралуу күбө репортерго билдирди буга чейин карантиндик зона кеңейтилгени маалымдалган тактап айтканда жибек жолу проспектісі менен курманжан датка көчөсүнүн кесилишинде пост орнотулган саламаттык сактоо министрлигине ала бука райондук ооруканасынын башкы дарыгерине карата кызматтык иликтөө жүргүзүү боюнча тапшырма берилди бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди мындай чечим республикалык штабдын жыйынында кабыл алынган министрликке оорукананын башкы дарыгерине карата медициналык кызматкерлердин коопсуздугу боюнча тийиштүү деңгээлде иш алып барбагандыгы тууралуу маселени иликтеп чыгып тиешелүү чечим кабыл тапшырылды деп айтылат билдирүүдө редакция кененирээк маалымат алуу үчүн министрликке жана өкмөткө байланышып жооп ала алган жок маалымат булагы спутник kg сокулук ысык ата аламүдүн райондорунда селсаяктар жок эсе ал эми кара балта менен токмок шаарында алар үчүн атайын баш калкалаган жайлар бар бишкек шаарына жакын райондордо селсаяктар жок эсе себеби алар борбор шаарды көздөй кетишет ал эми токмок шаарында селсаяктардын түнөк атайын жатаканасы иштеп жатат ушундай эле жай кара балта шаарында бар алар буга чейин кыш мезгилинде селсаяктардын жайы болуп келген учурда алар дагы өзгөчө көзөмөлдө турат азыр токмок шаарындагы жатак үйүндө он ка балтада 9 кеші жатат. Алардың жаты қанасы дезинфекциядан өтіп, мөриядан 3 мал тамақ өйштірілуі деп білдірішті Челбұстық администрациядан. Бұлақ тұрмыш кейчі. 5 апрелден 6 апрелге қараған түнү кыргызстандын өзгөчө абал киргизилген аймақтарында коменданттык саатты жетимиш сегиз киши бузуп бир уна унаа айып короого киргизилген жок бул туурасында ички иштер министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти коменданттык сааттын негизинде бишкек ош жана жалал абад шаарлары ноокат кара суу жана сузак райондорунда кечки сегизден эртең мененки жетиге чейин көчөдө жүрүүгө тыюу салынат кечээ коменданттык сааттын талаптарын бузгандар төмөнкү жерлерде катталды бишкек шарында 66, О ош 2, Жалабат шарында 6, Сузақ алты сузак районунда эки кара суу районунда эки ал эми ноокат районунда эч ким коменданттык сааттын тартибин бузган эмес кармалгандар ички иштер органдарынын аймактык бөлүмүнө жеткирилип эреже тартиптерди сактоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн соң үйлөрүнө қойу берилген жалпысынан кыргызстанга өзгөчө абал киргизилгенден тағыраға 25 марттан тарта коменданттык сааттын эрежесин бузган 1944 адам қармалған. Бұлақ спутник ечі. 4 апрелде түшкө мал чүй токмок шаарында коюлган посттордон улам бишкек нарын торугарт унаа жолунда унаалардын узун кезеги пайда болду анын кесепетинен ички жолдогу унаалар өтө албай калышты бул тууралуу шаар тургундары билдиришти блок посттордо турган кызматкерлер дене тапты текшеришкен жок жөн гана айдоочулардын убактысын алып тыгын пайда кылып жатышкандай айдоочулардын ыңгайлуу шарты үчүн айланма жолдун бардык тарабына блокпост пост коюлса ошондо унаалар бири бі биринин жолун төробой тыгын мынчалык болмок эмес деп билдиришти тургундар кечээ бешинчи апрелде ош облусунун кара суу районунда нөшөрлүү жаан чачындан улам арыктан суу ашып он бешке чукул үйдүн короолорун суу каптады маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашып жабыркагандар жана кыйроолор болбогонун билдиришти кара суу районунда бешинчи апрель күнү саат жыйырма үчтөр чамасында жааган жаандын кесепетинен арыктан суу ашып фурхат айылынын зулпыев көчөсүндөгү турак үйлөрдүн жер тилөөлөрүн жана короолорун суу каптаган тазалоо иштерине кара суу райондук куткаруучу жана райондук комиссиянын кызматкерлери тартылган жеринде куткаруучулар мотопомпанын жардамы менен сууну сордуруу иштерин жүргүзүшкөн учурда жарандык коргонуу комиссиясы тактоо иш чараларын жүргүзүүдө деп айтылат маалыматта ошто каза болгон жаран коронавирусту аялынан жуктурган карантиндик аймақта тұрған жарандардын аларды кармоону негизсиз деп эсептеп видео қайрылуларын эске алып алар өзінің айлана чөйрөсүнө қандай коркунуч алып келерін далилдеген мисал келдірсек деп республикалық штаб төмөндөгү окуяны белгіледі. коронавирустан қаза тапқандардың бири ош шаарынын тургуну оорулуу менен байланышта болгон анын жубайы чет қайтып келгенде анда covid 19 бар экени анықталған. бирок жубайы өзін жақшы сезіп анда оорунун белгілері де болгон эмес ал эми жолдошу байланыштан кийин илдетке чалдыгып көз жумган белгилей кетсек алтынчы апрелге карата коронавирустан каза болгондордун саны төрт адамга жетти коронавирус катталбаган делген тажикстанда кыргызстанга тойго келген жаран каза таап оорукана карантинге жабылды өткөн аптада тажикстанда коронавируска кабылгандар жок экенин бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун өкүлү расмий түрдө кабарлаган болчу кечээ бешинчи апрелде өлкө бийлиги согди облусундагы жапур расулов районундагы оорукананын бирин карантинге жапты карантинге жабылган ооруканада отуз биринчи мартта алтымыш жаштагы бейтап пневмониядан каза болгон маркум март айында кыргыз өлкөсүнө үлпөт тойго келип кеткенин жакындары ырасташкан деп жазат тажик басылмаларынын бири тажик басылмасынын маалыматына ылайык алтымыш жаштагы бейтап каза болгондон кийин бешинчи апрелде он бир дарыгердин дене табы жогорулап кетип башкы дарыгердин абалы өтө оор деп бааланган жана алардын баары ооруканага жаткырылган пневмониядан каза болгон жарандын жакындарынын айтымында маркум бир ай мурда кыргызстанга үлпөт тойдон баргандан кийин дене табы жогорулап оор абалда ооруканага жеткирилген дарыгерлер ага пневмония диагнозун коюшкан жыйырманчы мартта бейтаптын абалы оорлошуп оорукананын жандандыруу бөлүмүнө которулуп отуз биринчи мартта каза болгон учурда маркум канча адам менен байланышта болгону тууралуу так маалымат айтыла элек бирок маркумдун үй бүлө мүчөлөрүнүн экөөсүнүн дене табы көтөрүлүп ооруканада жатышса мындан башка кеминде он бир адам коронавируска шектелип жатканы маалым болду булак назар ньюс kж